Мага жагып атканы, чалдардын колдоп атканы, азыр айтабызго, бул жигитибиз абдан конкретно айтып атат: эмне кылат, кандай кылат, ушу жанагы эмелерди, жанагы рудниктерди кандай, баарын жолун айтып атат да, кандайча кайра өзүбүзгө ээлик алып келет. Мен ойлойм, Кудай буюрса, колдойт деп Садыр Жапаровду. 90-жылы мени кабыл алып атканда айтканбыз: эмеден мамлекеттин 3 проценти культурага, эмеге жумшалыш керек. Азыр канча? Ноль ноль бирдеме тыйын болуп калды. Бербейт, кепек бербейт. Ушунун баарын айталы деп атабыз. Биз чыгарган эменин баарын жоготту. Ошол айтабыз да. Эми эгер жана Элдик курултайдын эмеси кирип калса, эме катары, мыйзамдуу эмеси болсо, укугу болсо, ошондо баары ордуна келет.